Салам достор, бұл видеода біз сіздерменен чогуу бұл машинаны қарап көрөбүз. Тактап айтканда Toyota Camry 30-35 маркасындагы машиналарды қарап көрөбүз. Жана толук мүнөздөмө беремин, плюс минус жактарын қарап көрөбүз. Видеонун аягына чейин көрүп, лайк басып, подписка болуңуз. Анда эмесе кеттик. Toyota Camry 5-ci поколениясы дейбизби, 6-ci поколениясы дейбизби, ар кандай поколение деп айтышат. Кээ бир адамдар 3-cü поколениясы дейт. Бирок тарыхы болуп алып караганда бул 6-cı поколениясы. Toyota Camry 6-cı поколениясы 2001-жылдан 2006-жылдары иштеп чыгарылган. Машина E классына кирет. Görünüşü жагынан мыкты, ички салондору дагы мыкты. Дегиле Toyota Camry'nin буга чейинки поколениялары мыкты деңгээлде жасалгаланып иштеп чыгарылгандыктан бул 6-cı поколениясы толугу менен мыкты деңгээлде жасалгаланып иштеп чыгарылган. Бүгүнкү күндө легендарлуу бренд машиналардын катарына кирет. Дегинкиси Жапон эли мыкты деңгээлде жасалгалап иштеп чыгарган. Машинанын ээлери көкүрөк кагып минген машина. Машина Европа аймагы, Россия аймагы, Жапон өзүнүн эли үчүн ар кандай качествода иштеп чыгарган. Ошондуктан европейский, российский Toyota Camry'лердин айырмасы болот. Жана Жапон Camry'синин дагы айырмасы чоң. Мисалга айтканда Америка Кошмо Штаты өзү үчүн өзгөчө комфортто заказ кылат бул машиналарды. Мотордун объемдорун 3-3 кылып, 225 аттын күчүнө барабар кылып, Россия тарап болсо бир аз ходовой жактарын жесткийраак кылып иштеп чыгарганды заказ кылышат. Машинанын объему 2-4-2-3 болуп иштеп чыгарылган. 152 аттын күчүнөн 186 аттын күчүнө барабар болуп, машинаны XV30-35 деп дагы атап коюшат. Жада калса Toyota Camry'nin ээлери билбейт 35 менен 30-дун айырмасын. Айырмасын бир сөз менен айтканда рестайлинг деп койсок болот. Toyota Camry бүгүнкү күндө бир гана Жапон өлкөсүндө эмес, көптөгөн өлкөлөрдө иштеп чыгарылат. Америкада, Таиланд, Малайзия ушул сыяктуу өлкөлөрдө. Машинанын узундугу 4 метр 815 сантиметр, кенендиги 1 метр 795 сантиметр, бою болсо 1,5 метр. Бензин куюлуучу багы 70 литр. Машиналарга 15-20 жылдын тегереги болгондуктан машина легендарлуу машина болуп калды. Машина абдан мыкты деңгээлде жасалгаланып иштеп чыгарылгандыктан бул машиналардын баасы түшүшү абдан кыйын. Тактап айтканда кымбат сатылат азыркыга чейин. Мына ушундай тарыхы, кыскача мүнөздөмөсү бар. Машинанын плюс минус жактарын айтайлы. Плюс жактарынан баштай турган болсок, плюс жагы бул көрүнүшү жагынан абдан мыкты деңгээлде жасалгаланып иштеп чыгарылган. Машина абдан чоң, багажник жагы дагы чоң, ички салон жагы дагы абдан кенен, акула сыяктуу, кеме сыяктуу. Көп функциялуу, мыкты деңгээлде жасалгаланып иштеп чыгарылган машина. Салон жактары кожадан жасалгаланып иштеп чыгарылган мыкты материалдардан. Подлокотниктер коюлган, жүргүнчүлөр үчүн, айдоочу үчүн дагы. Климат контролдору менен. Салон жагы богатый болуп иштеп чыгарылган. Аудио системасы CD, абаны тазалай турган системалары менен. Алдыңкы сиденьялары жылыйт. Жамгыр жааган учурда өзү автоматтык түрдө дворниктери иштейт. Фараларынын светтери өзгөрүлүп, активный системасы дагы бар. 2004-жылы рестайлинг болуп өзгөрүлүп иштеп чыгарылган. Машинанын подушка безопасностьтары көп. Алды жагында, каптал жактарында. Машина надежный, комфортный болуп иштеп чыгарылган. Печкалары мыкты иштейт. Мотор жагы дагы абдан күчтүү. Узак жолго чыкканда өзүнү мыкты деңгээлде көрсөтө алат. Авгонду без проблема кылат.
Ходовой жактары жумшак, шумализациясы дагы мыкты, сырттан үндөр угулбай, оң, сол ролдордо иштеп чыгарылган. Машинаны башкарганга ыңгайлуу, өзүнөн өзүнчө эле өнөрүн көрсөтүп бузула бербейт. Динамичный, резвый машина. Тормоздары мыкты иштейт. Машина эмнеси болсо дагы авторитетке ээ машина. Бул машиналарды сатып алган соң саткыңыз келбейт. Чын айтканда. Машина чыныгы Жапон элинин качествосы. Бирок кандай болсо дагы минус жактары бар. Минус жактарын айта турган болсом, машина канчалык мыкты болсо ошончолук кымбат. Ремонту кымбат, запчастары кымбат. Көпчүлүк учурларда бензинди көп жейт. Бузулуп калса, жолдо бирдемени сүзүп алсаңыз точно стресс аласыз. Мотор жагынан проблема болсо майды көп жейт. Дегенкиси машинанын турган турпаты эле кымбат. Бирок эгерде сиз комфортто жүргүңүз келсе, ремонт кылганга туура келет. Чынында Toyota Camry 6-чы поколениясы 30-35. Булар мыкты машина. Сизди көчөдө калдырып койбогон мыкты, күчтүү, комфортторго толгон токой машина. Безопасность жагы дагы мыкты. Мына ошол себептүү бул машиналар кымбат турат. Жана дагы болсо 5 ступенден турган механика коробкалары менен дагы бар. Машинанын краскасы үчүн компания 12 жыл гарантия берген. Тактап айтканда, машина качестволуу машина экенин көрсөткөн. Машина тууралуу сөз кылыштын деле кереги жок. Чынын айтканда жөн гана сатып алып, жакшы эле карап миниш керек. Сиздердин кызматыңыздарда Кыргыз авто машина YouTube каналы болду. Видео пайдалуу болду деп ойлойм. Лайк басып подписка болуңуз, комментарий жазыңыз. Алдыдагы кызыктуу, керектүү маалыматтарга толгон видеолорду күтүңүз. Кийинки видеолорго чейин саламатта туруңуз.